Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Урматтуу мусульман бир тууганым, Аллах Таалага эң сүйкүндүү болгон ибадаттардын катарын толуктай кете турган болсок, бүгүн дагы ибадаттардын эң улуусу, ибадаттардын эң көп артыкчылыкка ээ болгон дагы бир амал тууралуу сабагыбызды толуктап сүйлөшүп кете турган болсок, бул дуа кылуу. Дуа бул ибадаттардын эң чучугу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, дуа мухул ибада дейт. Дуа кылуу бул ибадаттын эң өзөгү дейт. Анын чучугу дейт. Башка бир хадистерде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, "Лейса шай'ун акраму алаллахи минад дуа." Аллах Таалага дуадан дагы өткөн артыкчылыктуу, урматтуу ибадат жок дейт. Эң улуу ибадат, эң урматтуу, Аллах Таалага эң сүйкүмдүү болгон ибадат бул дуа кылуу. Дуа кылган кезде Аллах Тааланын өзүнөн гана жалбарып сураштык. Аллах Тааладан жардам сурап тилеништик. Аллах Тааладан бир нерселердин жамандыгынан коргоо сулап Аллах Таалага жалбаруу. Мына ошол дуа кылыштык, инсан өзүнүн муктаждыгын жалгыз Аллах Тааланын өзүнөн гана сураштыгы бул Аллах Таалага жага турган ибадат болуп эсептелинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде айтат, "Афдалул ибада ад-дуа" дейт. Ибадаттардын эң артыкчылыктуусу бул дуа кылуу дейт. Демек, урматтуу мусульман бир тууганым, дуа бул ибадат экен. Биз бул нерсеге жалкоолук кылбашыбыз керек. Инсан көп дуа кылыш керек. Кайра дуа кылыш керек. Дуасынын кабыл болуусун шаштырбаш керек. Аллах Таала сөз түрдө сиздин дуаңыздын ажыр сыйлыгын берет. Эгер кааласа ошол заман сизге дуаңызды кабыл кылат, же болбосо сизге кечиктирип берет, же ошонун соңун кыямат күнгө Аллах Таала даярдап коет. Же болбосо кылган дуаңыз себептүү Аллах Таала сизден кандайдыр бир балени, бир сыноону, бир кырсыкты алыстатып коет. Ошондуктан дуа кылган адам эч качан бактысыз болбойт. Дуа кылып жүргөн адам эч качан бир кыйроого, бир балеге, кырсыкка учурабайт. Сөз түрдө дуа кылган болсоңуз, анын соогуна сиз ээ болосуз. Ошондуктан, урматтуу мусульман бир тууганым, дуадагы эң чоң катачылык бул инсан дуадан такыр алыстап кетүүсү. Такыр дуа кылбой коюштугу бул эң чоң катачылык. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде бизди дуа кылууга буйруйт. "Ва кала раббукум удуни", силер Роббуңар айтты, мага дуа кылгыла дейт. "Астажибу лакум", мен силердин дуаңарды кабыл кыламын. "Иннал ладина ястакбируна ан ибадати", мага ибадат кылуудан, мага дуа кылуудан текеберленгендер, Аллах Таалага дуа кылбай калгандар, Аллах Тааладан жалбарап тиленип суранбай калгандар. "Аллахым мени дозоктон сакта, Аллахым мени кабыр азабынан сакта, Аллахым мага таквачылык бер, Аллахым менин күнөөлөрүмдү кечир, мени ырайымыңа алгынын" деп Аллах Тааладан жалынып, дуа кылбай, текеберленип, дуаны унутуп, өзүнүн күчүнө таянып калган адамдар дейт, "Сайядхулуна жаханнама дахирин", алар тозокто ушундай кор болгон абалда киришет дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, дуаны таштап коюудан, дуадан ажырап калуудан инсан эhtiyat болуш керек. Ар дайым Аллах Таалага дуа кылып, күн сайын Аллах Таалага байланып жүрүш керек. Кандай бир жумуш болбосун, кандай бир көйгөй, кандай бир муктаждык болбосун, Аллах Таалага дуа кылып, инсан суранып туруш керек. Өзгөчө акыреттик бейишти сураш керек. Дозок азабынан коргоону сураш керек. Сирот көпүрөсүнөн эс-саламан өткөрүүнү сураш керек. Кыямат күндө пайгамбарлар менен, сыдыктар менен, шахиттер менен биргеликте чогуу, эсеп кысабы жеңил болуп, бейишке ошолор менен чогуу кирип, ошолор менен даражасында бирге бейиште жанаша болуп, алар менен жолдош болуп отурууну пенде көп тиленип Аллах Тааладан сураш керек. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн бир хадисинде айтат, эң алсыз адам дейт, бул дуадан алсыз болгон адам дейт. Ажазу насы мен ажазаны дуа дейт. Эң алсыз адам.
Бұл дуа қылбай қойған адам дейді. Анткени өзінің күшіне таянып қалады. Аллах Тағалаға таянбастан көптеген өзінің мұқтаждықтарын өте албай қалады. Эми дүйнөлүк өзүнүн кандай бир өзүнүн тамак ашын азык түлүгүн башка бир анча мынча муктаждарын бүтүрүшү мүмкүн. Бирок акыреттик көптөгөн жакшылыктардан пенде куржалак кылат. Жана Абу Халун Нас мен бахил салам. Адамдарды эң сараңы дейт. Бул адамдарга салам айтпаган адам ушул эң сараң адам деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде бизге кабар берет. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз Аллах Таалага биринчиден көп дуа кылышыбыз керек экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мен сарраху ан ястажиба Аллаху лаху инда шадаиди вал кураби, фаляксур дуа фир рахаи." Кимде ким башына көйгөй келген кезде, башына бир кыйынчылык келген кезде, Аллах Таала дуасын кабыл кылууну каалай турган болсо дейт, анда ал кенен жүргөн убагында дейт, Аллах Таалага көп дуа кылып жалбарсын дейт. Албетте урматтуу мусулман бир тууганым, дуалардын дагы өтө бир катачылыгынан бул инсан өзүнүн жашоосу кенен болуп калган учурда, жашоосу жеңил болуп турган учурда, эч кимге муктаж болбостон баардык нерсе бар болуп, кененчилик болуп турган учурда Аллах Таалага дуа кылбай, Аллах Тааланы унутуп, ибадаттан алыстап кеткендик мына ушул эң чоң ката. Аллах Таала мына ушул адамдарды Кур'ан-ы Карим өтө катуу жемелейт. Аллах Таала айтат: "Ва ида массал инсану дар даана ли джамбихи ау қаидан ау қаиман." Эгерде адамга бир бале кырсык келе турган болсо, эгерде инсанга биз бале кырсык жибере турган болсок, бир дор, бир зыян менен аланы кармай турган болсок, инсан жаткан абалына дагы, отурган абалына дагы, турган абалына дагы бизге жалдырап, тиленип, дуа кылып калат дейт. Фалемма кашафна анху дурруху, эгерде биз алар дуа кылсын кабыл кылып туруп, андан зыянын нерсени кетирип, анын көйгөйлөрүн чечип берип кое турган болсок, андан бале кырсыктарды алыстатып кое турган болсок, марра кааллам ядуна иля дуррихи массаху дейт. Ал бизге эч кандай дуа кылбагандай болуп, бизден тез бурулуп, дуаны таштап кетип калат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз Аллах Таалага өтө көп дуа кылышыбыз керек экен. Өзгөчө дуадан, жалкоолук кылуудан алыс болуш керек. Анткени инсан кандай бир көз ирмен болбосун, Аллах Таалага дуа кылууга муктаж болуп не эсептелинет. Дагы, урматтуу мусулман бир тууганым, дуа кылган кезде дуаны кайра кылыштык. Мен дуам кабыл болбой атат деп, аны таштап коюудан алыс болуштук. Бир-эки жолу дуа кылып туруп, болду, мен дуам кабыл болбой атат деп, дуанын кабыл болуусун шаштыруудан андан алыс болуштук, андан этият болуштук. Ошол дуам кабыл болбой атат деп, андан үмүтсүз болуп калуудан алысташтык. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул дуанын кабыл болуусун шаштыруудан бизди кайтарган. Аллах Таала пенденин кылган дуасын кабыл кыла берет дейт, эгерде эле пенде ошону шаштырбай турган болсо дейт. Башка бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эгерде пенде дуа кыла турган болсо, Аллах Таала мына ошол дуасына ошол заматта жооп берет, же кийинчерээк жооп берет, же болбосо ошол дуасын кыямат күнүнө алып коет дейт, же ошол дуасын кандай бир бале кырсыктарды тосуп коет дейт. Бале кырсыктарды ошол дуасы себептен Аллах Таала көтөрүп жиберет деп мына ушундай айткан. Дагы көп дуа кайталап, дуадан үмүтсүз болбош керек. Аллах Тааланын рахматынан үмүтсүз болгондук бул өтө чоң күнөө болуп эсептелинет. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Валаху ман фис самавати вал ард ва ман индаху ла ястакбируна ан ибадатихи ва ла ятахассарун" дейт. Аллах Таала асман жердин мүлкү жалгыз Аллах Таалага таандык дейт. Асмандагы, жердеги бардык мүлк Аллах Таалага таандык. Жанын астындагы Аллах Таалага ибадат кылуучу периштелер, алар ага текебердик кылбастан ибадат кылышат. Ва ла ятахассарун, Аллах Таалага ибадат кылуудан алар чарчашпайт дейт. Пенде дагы не Аллах Таала дуа кылуудан эч качан чарчабаш керек. Ар дайым дуа кылыш керек. Жана дуам кабыл болбой жатат деп инсан үмүтсүз болбош керек. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Ва ма якунат ми рахмати рабби илля доллун." Сенин Роббунун рахматынан бир гана адашкан адамдар гана үмүтсүз болушат дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, биз дуа кылган кезде кайра дуа кылышыбыз керек. Жана ошол эле дуа кылган кезде чын жүрөктөн дуа кылышыбыз керек. Аллах Таала ушул кылган дуама жооп берет, ушул дуамды кабыл кылат деп жүрөктөн якын менен дуа кылышыбыз керек. Аллах Таалага жакшы күмөн кылып дуа кылышыбыз керек. Аллах Таала биздин дуаларыбызды сөзсүз түрдө кабыл кылат. Мына ошол нерсени берүүгө кудуретти болгон зат деп Аллах Таалага ушул чын жүрөктөн
дуа кылыш керек. Анткени пайгамбар салам айткандай, ким Аллах Таалага дуа кыла турган болсо, ал колбун кофилун лахин, кафилетте болгон жүрөк менен, лахин болгон, бош болгон жүрөк менен дуа кыла турган болсо, Аллах Таала бул дуаны кабыл кылбайт дейт. Жана Аллах Таала өзү айтат: "Ана инда зонни абиди би." Мен пендемдин күмөнүндөмүн дейт. Вана мауиде закурани. Мен ал менен бирге болом, эгер мени эстей турган болсо дейт. Демек сиз Аллахтан дуа кылып жаткан кезиңизде сиздин күмөнүңүз Аллах Таалага жакшы боло турган болсо, Аллах Таала менин тобамды кабыл кылат, мени кылган истигфарларымды кабыл кылат, мени кылган дуаларымды кабыл кылат. Мына ошол нерсеге жооп берет. Сөз түнү Аллах Таала кыямат күнүндө мага бейишти берет, дозоктон сактайт, пайгамбарлар менен чогуу кылат деп мына ушинтип дуа кылып тиленип чын жүрөктөн кыла турган болсоңуз, Аллах Таала мына ошол чын жүрөктөн кылынган дуаны гана кабыл кылат. Дагы урматтуу мусулман бир тууганым, дагы бир дуада кетирүүчү чоң бир каталардан инсан мындан сактаныш керек, этият болуш керек. Ал Аллах Тааладан башка нерселерге дуа кылып кетиштик. Бул өтө чоң күнөө болуп эсептелинет. Балки бул инсанды динден чыгарып коюучу ширк болуп эсептелинет. Кабырга бар дуа кылыштык, тоо таштарга бар дуа кылып сыйыныштык, же булактарга барып, же дарактарга барып чүпүрөк байлаштык, же дагы башка ушундай бир жерди улуктап, ошол жакка барып дуа кылыштык. Шарият белгилеп бербеген бир жерге, же болбосо шарият белгилеп бербеген бир убакытты белгилеп алып туруп, мисалы үчүн жаңы жылда же болбосо Ноорузда деп ушундай убакыттарды белгилеп алып туруп, мына ошол жерлерде дуа кылыштык. Мына ошол убакыттарда дуа кылып тилеништен этият болуш керек. Анткени бул өтө чоң күнөө эсептелинет. Же болбосо эгерде ошол нерсени улуктап Кудай деп алып турган болсо, бул инсанды динден чыгарып коет. Бул чоң ширк болуп эсептелинет. Андан инсан этият болуш керек, андан алыс болуш керек. Анткени Аллах Тааладан башка эч ким дуаларга жооп бере албайт. Асман жердин баардык мүлктүн ээси кимге таандык? Аллах Тааланын өзүнө гана таандык. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Ва ин тадуухум ла ясмау дуаакум." Эгер силер ошо өзүңөр буттарыңарга, өзүңөр таштарыңарга, өзүңөр булактарыңарга, дарактарыңарга барып дуа кыла турган болсоңор, алар силердин дуаңарды укпайт. "Ва лау самиу мастажабу лакум." Эгер силер дуаңарды уга турган болсо дагы, бирок силерге жооп бере албайт дейт. "Ва яумал кыямат якфуруна би ширкукум." Кыямат күнүнө барган кезде ошол ширкиңерге бири-бириңерге не кыласыңар дейт, бири-бириңерди чанасыңар дейт, бири-бириңерге күфүрчүлүк келтиресиңер дейт, бири-бириңерди биз тааныбай мен дуа кылган жокмун деп, Аллах Тааланын астынан мына ошентип бири-бириңерден Аллах Тааланын азабын көргөн кезде ошентип качасыңар дейт. Башка аятта Аллах Таала айтат: "Иннама кул иннама аду рабби ва ла ушрику би ахадан." Мен Роббума жалгыз Роббума дуа кыламын. Жалгыз Аллахка гана дуа кыламын, ага эч кимди шерик кошпостон дуа кыламын дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, дуа кылган кезде жалгыз Аллах Тааланын өзүнө гана кылынат. Аллах Тааладан башка эч кимге дуа кылынбайт. Ал канчалык даражада болсун, пайгамбар болгон болсо дагы, периште болгон болсо дагы, алардан дуа кылынып суралбайт. Бул чоң ширк болуп эсептелинет. Инсан мына ушул нерседен этият болуш керек, мындан алыс болуш керек. Аллах Таала баарыбыздын билип дагы, билбей дагы кылган күнөөлөрүбүздү кечирсин. Аллах Таала баарыбызды күнөөдөн тазалаган болсун. Дагы урматтуу мусулман бир тууганым, пенде дуа кылган кезде дүйнөлүк жакшылыктарын жана ахиреттик жакшылыктарын дагы кошо сурашы керек. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.